Кааба тууралуу фактылар. Кааба — жалгыз Аллахка сыйынуу максатында курулган адам баласынын жер жүзүндөгү алгачкы имараты. Азыркы учурда Каабанын өлчөмү төмөнкүдөй: бийиктиги 13,1 метр, узундугу 11,3 метр, туурасы 12,86 метр. Кааба дүйнөдөгү бардык мусулмандар намаз убагында жүздөрүн бура турган белги катары кызмат кылат. Ал эми кара таш аны айлануу үчүн башталуу орду болуп саналат. Заманбап Кааба кисва, кара жабуу менен капталган. Башында жабуу ак, жашыл, кызыл жана башка түстөрдө болгон. Бирок аббасидтердин башкаруусунан тартып Каабаны кара түстөгү кисва менен жабуу салтка айланган. Каабанын ичинде намазды каалаган багытка карап окуй берсе болот.